Да. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Шайлоо кандай, ден соолук жакшыбы? Ким бул? Мен Кадыр акаңмын. Кандайсыз, аке, жакшысызбы? Жакшы, кандай, тынчсыңарбы, ден соолук жакшы? Жакшы, аке. Чыгып атасыңарбы, үй бүлө тынчпы? Жакшы, тынчпы? Тынч. Меники дагы мына уксаң керек, мына жаш балдар ызы чуу менен эле билем. Кимдер, аке? Ошо менин жанымда жүргөн бир шопур, ошо бала аралашпаган үчүн эле пиарить этип беришти да, блин. Жака жаш балдар между собой, өздөрүнүн арасында кичине. Сиз айылга мечит салып, жакшы даваттарга чыгып. Ооба, ошондо мен айылда элем да, тажияда жүрөт элем, айылда, Кенжекулда. Тажияда жүргөн жерден чакырышып, булар анан пиарить этишип, аяк буяка неме кылып. Анан мен айтайын деген, Шайлоо, кичине баягы ОПГ МОПГ деп баягы неме кылып атасыңар го, ошону неме кылбай эле койгула. Слишком эле азыр мага келип келип, мага эле неме болуп атат азырчы. Хорошо, аке, түшүндүм. Анан милициялар иштебей атат, анан мына тудум судум депчи, баягындай журналисттер, баягы немелер слишком эле баягындай неме болуп кетип атат. Түшүндүм, аке, түшүндүм. Түшүндүң да? Эми Түшүндүм, аке. Жаш балдардын эле өздөрүнүн эле разборкасы, бир ызы чуу, шаарда чоңойгон балдардын немелери эле экен. Просто эми бул жерден эми мен азыр чыгышым керек да. Ооба. Сен өзүң деле түшүнөсүң го, эми азыр намаздасың. Эми ошондой берки Айбекке дагы ошентип айтып койчу, Айбекке, Айбек врачка бар го. Болуптур. Айбекке да саламды бар деп кой, менен саламды бар деп айтып койчу, кичине неме кылбай тургулачы, мына и так, и так азыр резонанс кылып эле, азыр ошо силер Айбек экөөң сүйлөсөң эле баягындай болушуп атат да булар. Түшүндүм. Хорошо, а? Болуптур. Болуптур, рахмат, түшүндүрүп коеюн эле, болуптур. Болуптур.